Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Тогузтороо районунун Атай айылында турабыз. Бул жердин калкынын саны 2400. Сиздер менен асыл зат көрсөтүүсү салмастарбы? Ырсатбы? Мына өзүңүздөр көрүп турган бул боз үй канча жылдык ömür karıtkan de oylaysızlar. Albette bizden karmanımız Aysalkın Esenaliya'nın kaynenesi, anın kaynenesi jasagan bozu, koydun jününden jasalgan buyumdar. Bizden kelişimizge atayın bul ejeke uşul bozu de uşul üydün aldına tiktirip, içindegi körüngülörün körsötü aldında turat. Anda kettik. At baygırgız elinde Oksa da birinde Kalbırıp köçes kanat Delde külük minden at Kızılgırgak kolunda Karmışkandın yolunda Kiygenderi kandagay Kıymıldarı şandagay Şaldırkan kese baylangan Çocarağı şaylangan Kasışkan kalın jolboso Karabarçın aylangan Balgar batır kırgızdın Hürde üyün oldaşkon Köşkün dötesin kondaşkon Kelin geç açpa kem soru Kelini sonu kırgızdın Kızıldan giyen kürmünü Kırkalay takkan tüymünü Jaş kayınday buralgan Tal çıgı kaysın algan Kulaşta çatın taraşkan Ak kalpaktu kızıl çok Halganına jaraşkan Kızıl bepti ımçaber Kızlar sonu kırgızdın Beldömçesin baylan Kankıldağan baldarga Kımız menen süt beri Kanırılı baylanan Kepiri sonun kırgızdın Narktı sözü şaraytkan Hakikat ölüm tağıtkan Batası jurtu bayıtkan Bağırın bilgen tarıktan Karısı sonun kırgızdın Telege intep de gizleri Jakşı kırgızdın Öz ödüm bergen Özdesi Oşol ıygana Jakşı kırgızdın Жаш манасчылар Айсалкын Эсеналиеванын туугандарынын балдары. Аларды ар түрдүү оюн зоокторго даярдагандан тажабайт. Өзү кандай жумуш тутпасын элестетүү менен план түзөт. Анан ошол пландын негизинде эмгек жасап, сөзсүз ийгиликке жеткенин айтат. Бул ичи шаңга толгон боз үйдүн да тарыхы узун кеп. Жарым кылымга жакын убакытты багынткан үй үчүнчү муундун колунда турса, дагалдыда тутканына жараша канча жашайт ким билет. Ушул биздин боз үйдүн жаралышы тарыхы ушу кеминде бир 40 жылдан ашуун убакыт болду да. Биз өзүбүз эсептегенде ушул 48 жыл деп айтып атабыз азыр. Анан бул боз үй менин кайнатамдыкы өзү. Анан буну биздин эң чоң кайненебиз жасаган. Ошол чоң кайненебиздин кол эмгеги бар мында. Ал турган өзүңөр көрүп турган чийлер жабык баш ушулардын баары ошол чоң кайненебиздин колунан жаралган да. Анан мунун боолорун соктуруп, боолорунун баарына жипти ийритип күнү түнү өзү ийриген бул өзүмдүн кайненем. Кичүү кайненем да экөөнүн ортосунан жаралган. Ал эми кийиздери болсо, мына ушул нукура дана койдун жүнүнөн эч кандай синтетика аралашкан эмес, чекесиндеги кыюулар да бүт баары кылдан жаралган да. Дүйнөлүк үчүнчү көчмөндөр оюнуна барып, анан ошол жактан памирлик кыргыздарды көрүп калдым да. Памирлик кыргыздарды көрүп калып, ошол памирлик кыргыздар ушундай таардан чапан кийип жүрүшүптүр. Анан көрүп эле ошондо сразу ойлодум, биздин кайненебиздин таары бар да, аны мен аны жерге салып койбой, тебеленгенден көрө ушунт чапан тигип алайын деп, муну ошентип чапан тигип алдык. Бул топчусу дагы өзүмдүн кайненемдин күмүш топчусу. Нукура күмүш. Анан бул чекесиндеги бул оюн болсо, ошол мен кайненемден өрмөк согуп үйрөнүп калгам, ошол өрмөк менен согуп чекесине салып койдум да. Бул чекелери? Ооба, булардын баарын ошо. Бул жүндө эч кандай синтетика аралашкан жок. Бул таардын өзүнүн эле бир 40 жылдык тарыхы бар. Ушундай тарыхы бар да, эми ушул тарых эметип көчмөндөр оюнунда ушуну кийдиңиз. Жок, көчмөндөр оюнунан келип, анан биздин тоосторонун 80 жылдыгы болду, ошондо кийип чыккам да. Аябай кызыгышты да. Анан кээ бирөө болду баягы жакшы адамдар жакшы сөзүн айтты, ой Азамат келин экенсиң ушуну ушинтип жазап алып, Азамат башка бирөөлөр тебелеп атат, сен муну жооңуңа салып алыптырсың деп ушинтип макташты, жакшы болду. Андан сырткары дагы эми биздин ушул тарыхы эмебиз, ушул бул чачпак менин эң чоң кайненемдики. Эң чоң кайненемдики да. Бул өзү нукура күмүш. Күмүштүн да жамбы күмүш деп коет, мунусу
jambı gümüş деп койдуган, ошол жакшы гүмүштөн да, ошол өзү ал кайненемди мен өзүм баккан, менин колумда болду. Небере келинде болом деп, ошол кайненем ошол кезде мага өткөрүп берди муну. Сен эле алып, сен эле тагынып жүрдү. Ал кезде чачым да узун болчу, ошолго тагып эме кылып жүрчүм да. Ошондой тарых бар эме. Бул болсо, өзүмдүн кичүү кайненемдики. Бул кичүү кайненем турмушка чыгып атканда özün enesi, jana kızdı alıp ketet emes pe? Oşol kezde bu özün apası. Apası, oba. Apası tayenebiz. Beline bel boğulup, mындай кылып, мындай кылып туруп, боğulup берген да. Бул аябай узун болчу экен. Анан ошо үзүлүп отуруп, ушунсу калыптыр да. Анан ал кайненем да ошо көзөтөрдү. Муну эми сага берейин, боз үйдү бердим, муну да кошо сени сактап алып жүр деп, ошентип берип кеткен. Ошол бул дагы кеминде аябай көп тарых бар. Бир кеминде мисалы үчүн кайненем азыр 74 жашка чыкканда каза болду. Каза болгондо эле бир 5-6 жыл болуп калды. Демек мунун бир 70-80 жылдык тарых бар да. Ушул жерден бир ой келип атат мага. Демек бул кайненеңиздин кайненесинен келип атса. Ооба. Сиздин келиндериңиздин кимисине өткөрүп берем деген үмүтүңүз бар? Эми ушул буюрса эми деле кылган жокмун. Келиндерим эми балдарым мага баары бирдей да. Анан кайсыл келиндим ушу өзүмдөй болуп боз үйдү кармайын апа боз үйдү монтейин деп эми кимиси кызыкса анткени мындай караганда кызыккан кишиге берет экен да мунучу ушул боз үйдү деле биз кайнатам экөөбүз жайлоодо отурганда ошол жерден анан айтты да айсалкын боз үйдү силер боз үй кылып кармалгыла замир экөөңөр болгону жыгачтарың кичине жаңыртып алгыла деп ошентип айтты да анткени ошол кайнатам менен кайненем көзү тирүү кезинде эле ушул боз үйдү эң биринчи жолу бир могу эмеге тиккенбиз да бир эмеге ушу замир экөөбүз алып барып тиккенбиз жапжаңы кезинде анда ошол кезде алып барып тиккенбиз ошондон баштап эле мен жайып жана чоң кайненем көзү тирүү болчу да анда ал көрсөтүп берчү муну мындай кылып жаясың тигин тигиндей кылып жаясың депчи ошол кишиден үйрөнүп калып анан ал киши да ошо ишенип ушул кармайт деп ойлоду окшойт да ошентип анан мага өзү ошо өз эмесин эгерде кимдир бирөө келип ушул боз үйүңдү мага өтө чоң суммадагы акча сизге сунуш кылып сат десе эмне кыласыз сата албаймын го дейм мен анткени эгерде ал бул боз үйдү сатып ийсем анда мен жеке эле өзүмдүн эмгегим эмес менден улуу кайненемдин андан улуу кайненемдин жолдошумдун тайенесиникин бул жерде көп аялдын эмгеги бар да мен ошолордун баарынын эмгегин сатып ийгенге татыктуу болуп калам тарых сатып бересиз тарыхты сатып ийем андан ары да бирөөнүн акысына кирген болуп калам да анан мен алардын акысын сата албайм элечекти өзүм ороем бул элечекти да быйыл аялдар күнүнө карата жана элечек жүрүш кылганбыз мен ушул азыр ушу атай айылында аялдар кеңешинин төрайымы болуп милдетин аткарып атам аялдарды уюштуруп ушу өзүбүзчө жөө жүрүш жасадык да ошондо элечек аялдарга бүт баарына ушундай элечек ороп анан канча элечек ороодуңуз ошондо биз үч элечек ороодук башкалары өздөрү ороп эметпейбиз да мен өзүм ошо үчтү ороодум бул элечектин да өзүнүн кичинекей бир жаңы тарых бар да бир башкача менин кызым бар экинчи кызым мектепте окуп жүргөндө Курманжан датканы аткарып калды. Рольчу 3-үнчү классында ошону аткарып калды. Анан ошондо ал кезде элечек жок болчу. Муну да ошо өз колум менен жасап бергем. Өз колум менен жасап ушундай элечек кылып жасап бергем. Буюрса, азыр кызы бар, буюрса ошол кызына подарок кылып берем деп ойлоп атам. Ар бир адам бөлөк күткөндө сөзсүз жакшы тилек кылат эмеспи? Айсалкын Эсеналиеванын жолдошу Замирбек Ташматов экөөсү турмуш куруп, түтүн булатканына 33 жыл болду. Жаш кезинде зирек кол иштүү болгону үчүн кайненеси бир топ буюмдарды белек кылган. Айтымында бул чийди токуганда жаңы келин болуп келип, бир аз колу тийип калганына сыймыктанат. Боз үйдүн кийиздери бүт баары нукура жүндөн жасалган да, нукура жүн. Эч кандай синтетика аралашкан эмес. Анан ушул боз үйгө кошумча кылып, муну сыртындагы оюуларын бул эшиктин капталдарын, бүт баарын оюуларын, анан сырткары бул сыртындагы оюуларын бүт баарын мен өз колум менен жасап кошумча кылып келатам азыркы учурда. Демек сизден калган келиндериңизге буюрса менин да эмгегим бар демекчи. Буюрса, ооба. Эми баягы боз үйдү күтүп жүрөт, алып жүрөт, анан жөн эле даяр нерсени алып жүрөт дегенде дагы эме болот да, анан кичине кошумча кылайын деп ушулардын баарын кошумчалап келатам. Анан сырткары бул кыл аркандары. Баары ушулардын баары. Анан бул болсо мына ушул. Ушул чоң биздин кайненебиздин соккон чырмаган чийи. Дагы бир өзгөчөлүгүн айта кетсем, ошол чоң кайненеси эч убакта буга мындай түр коюп, анан түрдөн көрүп соккон эмес да. Бүт баары өзү эле карап отуруп эле, көрүп атып эле ошентип согуп кете берген. Болгону ийне менен гана бул жерлерден мынтип чегип койчу да. Мен келин болуп келген жылы ушул чийди жаңы бүтүп, бир ооз жагы калган экен, тиякта бир эки жери. Анан ошол жерин мен кошо чырмашкам.
ушул чийдин эмеси. Анан өзгөчөлүгү, дагы бир өзгөчөлүгү мына ортосундагы жиптери дагы эме экен. Бүт бары жүн. Жүн экен. Бул биздин эме нукура эме да, жүн бүт бары тең койдун жүнү. Эч кандай буга синтетика же бир жанагы азыркы китайский жиптер андай кошулган эмес, жүн жок, бүт бары тең ошондой. Ошол ошондон бери 50 жылдан бери ушундай өңүн өчүрбөй сактап келатабыз. Биздин баш кошконубузга 33 жыл болду быйыл. 4 уул, 2 кызды тарбияладык. Менин чоң энем, менин тайэнем колдорунан көрүп төгүлгөн буз кишилер болуп эле өзүмдүн апам да ошондой киши болгон. Ошолордун эмгегин барктап, мактап, ушинтип сактап жүрүп отурат, келатат. Ошонун бери мынакей биздин байдан бери боз үй. Сиз кыргыз боз үйү, ошо кыргыз боз үйдү менин тайэнемден, чоң энемдин колунан чыккан, өзүнүн апамдын колунан чыккан окапты бүгүнкү күндө көздүн карагындай кылып сактап отурат. Менин чоң энемден үйрөнүп калган кол өнөрчүлүгүн мына өздөштүрүп кийинки муундарга үйрөтүүнүн үстүндө болду. Чоң энемдин тең калган окат болду. Кыргызда бекер айтып айткан кайненен камырынан деп. Ушунун баарын өздөштүрүп кеткенде мен абдан ыраазымын. Бүгүнкү күндө ушул менин апамдын, чоң апамдын колунан жаралган оокаттарды сактаганын көрүп алып, мен чоң апамдын, апамдын көзүнүн тирүүсүндөй болуп элестетип турам. Себеби ушул кармаган оокатты сактаган киши жакшы экен. Атабыздын, апабыздын аябай сүйүмөнчүлүктүү келини болгон ак чоптой келин деп эсептейм. Мунун артынан келиндер кошо келди. Эмне демекмин, ушу ата энебиздин учугун улап, изин издеп, жолун жолдоп, ошолордун мээнетин жерге таштабай, ушул боз үйдү көтөрүп баштаганда бул деген бир эле убакытта бүтпөйт экен. Буга атабыздын, энебиздин, чоң энебиз, тайэнебиз бүт баары иштүү болгон. Ошолордун арты менен ушу боз үй көтөрүлгөн. Анан баягы эмне дейт элем, ушу байкеме, жеңеме ишенип, ушуларга тапшырып, ушул боз үйдү жакшы кармагыла, сактагыла деп ушуларга ишенип көрүп берген. Анан ишеничти актады деп ойлойм. Кемиткен жок, кошсо кошту, боз үйгө жакшы нерселердин баарын жасады. Ушул үйдө той болгондо, баарыбыз да той болгондо, айыл ичинде той болгондо ушул боз үй тигилген сайын мен атамды, энемди эстеп, кээде сыймыктанып, ушундай иш жасап бизге мурас кылып калтырып кеткен экен деп ойлойм. Атай айылында аялдар кеңешинин турайымы болуп, коомчулукта болуп жаткан көйгөйлөргө да көңүл бурат. Айыл айымдарын чогултуп, маарекелерге катышат. Айсалкын биздин айылдагы келиндердин эң алдыңкы келиндеринен. Ушул келин кыздарга үлгү, илгертен калган ата бабалардын салт санааларын бүт билет, кол өнөрчүлүгү жагынан абдан жакшы өнүккөн кыздарга, келиндерге алдын жетинчи үйрөтөт, ушулорго көп жол көрсөтөт. Апасынын кол өнөрчүлүгүн өздөштүрүп алып калган. Баардыгы өз колунан жасалган оокаттар бул үй ичиндегилердин баардыгы. Мен Айсалкынды Айсалкын келин болуп келгенден баштап тааныйм. Чогуу иштештик, десятта чогуу иштештик, өмүр бою кошунабыз. Мүнөзү аябай жумшак, жакшы, оор басырыктуу, үй бүлөсүнө барктуу, кошуналарга да барктуу. Жакшы келин. Кыргыз Республикасынын президентинин 2022 жылдын 22 майындагы улуттук нарк боюнча чыгарылган жарлыгынын негизинде ушул атай айыл айымдар кеңешинин төрайымы Эсеналиева Айсалкын эже менен биргеликте ар тараптуу иш чараларды алып барып келебиз да. Анын ичинен орчундуларын атай кетсек, ушул 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата дагы аял күзгүсү, аалам күзгүсү теманын алкагында дагы ошол башынан этегине чейин жентек тойду чагылдырып Айсалкын эже экөөбүз биргеликте уюштурдук. Андан сырткары май айынын 3 жумалыгы энелер күнү деп дагы белгиленип келип жүрөт. Мына ушунда дагы аялдар комитети менен биргеликте, Айсалкын эже менен биргеликте элечек энелерден калган мурас аталышында дагы жөө жүрүш уюштуруп келдик.
Kolunan körü tögülgön ayım, kayninesinin ar bir kılgan emgegin üyrüngön. Ar bir soyulgan mayda jandıktın terisin tekke ketirbey, mintip jer tüşök, je postekta jasap salgan. Kırgızdın nukura buyumdarın azdektep, oşonço jıl saktoonun da sır elemez meneti de bar. Şongaynenem menin kolumda olup kalganda otpayın ba? Agişe biz üyge kozu soyup şun töme kalganda le büt barın aşat terçü de. Jazap terin içi jumşartıp. Anan oşon jumşartıp jazap öyle çoğul terçü. Anan oşonu üyünde kozu soyulu atsa terini jerge tıştap ayt desele men dağı ağa işen öyle üyde kozu soyulsa le men de oşonu turap aşat terttirim de aşatsam ile ayvay göp teri olup kalıptır. Anan oltur anan kaynenem ökös şun jazagabız. Tigil kaynenem, çoğun kaynenem jazagan göldölöngü, bu göldölön bolsa, bu aslında bu ak menen kara olatpay. Tigil bolsa, gurung menen kara olatat da. Bul da özünçö bir başka svet de, bularda hiç kandai boyok jok, özünçö jalaң натуральный да. Аны ошо өзүм кайнем жазган. Бул көлдөлөң болсо, алардан үйрөнүп анан өзүм жазгам. Мен өзүм апам аябай куракты жакшы курачу. А ошого карап, мен да ошол жерди мындай материалдарды алып алып, курап, кыздардын себине берип, ушинтип эме кылып жүрөм. Булардын баарын ошо өз колум менен жазап, жазган курактарым, андан сырткары жер төшөктөрүм, тигилер. Ортодо муу кызыл болсо, бул өзүмдүн көшөгөм. Көшөгөм болчу. Ушул көшөгөмдү бүт бардык кайнелерибизге тарттык. Көшөгөм бардык. Анан ошо эми эскирип жерде калбасын деп анан экөөнү эки жер төшөк кылып чекесине ой салып азыркыдай азыр эми этно деп жазып атышпайбы? Ошондой кылып этно кылып жасап койдум да. Шырдак боюнча айта кете турган болсом, бул ошол жана эң чоң кайненемдин шырдагы. Өзүм эң чоң кайненемдин шырдагы бул дагы. Анан бул деле тарыхы жок дегенде 45 50 мунун тарыхы, мунун тарыхы да аябай көп да, 50 жыл. Мен билгенден эле 50 жыл. Бул эмени шырдакты биздин эң чоң улубузга берген. Ошого бергиле депчи. Анан биз ушинтип алып жүрөбүз, анан буйурса эми өзүнчө эме болуп калды, анан беребиз өзүнө. Бул болсо мен өзүмдүн апамдын шырдагы, мага берген шырдагы. Ушул жерде турган шырдактын баары ошол апалардын шырдактары, бүт баары. Кантип сактап келип атасыз, сактоонун сырлары? Буларды сактоонун сырлары эми убагында жайып колдон келсе нымга калтырбаш керек да. Бул жүн деген ушул анан жүндүн өзүнүн күбөсү болот. Курт болот. Ошондон сакташ керек. Ал курттар ушул майдын бир 15-инен баштап июндун бир 15-теринде чыгат да. Ошол кездерде алар кадимкидей личинкаларын тыштап ошол кезде мен кийизди вообще эшикке чыгарбайм. Ошол учурларда боз үйдү тикпейбиз. Аларды тикпейбиз. Анан июлдан баштап тигем. Анткени ал көпөлөк келип мындай личинка тыштап койсо ал сразу эле курт болот да. Анан жүнүн баарын жеп салат. Учурда өрмөк токуган энелерибиз арбыт. Улам нукура буюмдарыбыздын кадыры көтөрүлүп келет. Ага карата жаш кыздарда токуганга ынтызар. Мен көп эле өрмөк токудум. Кошуна ушул айылыбызда бирөө дагы ушундай боз үй көтөрдү да. Анан ошого дагы ошо боз үйгө эмет салып бер деп, өрмөк сооп бер деп, ага дагы ошо кереги чалгыч деп коет го боз үйдүн. Ошонусун токуп бердим 30 метр. Андан сырткары өзүбүздүн ушул кайненемден калган жиптер аябай көп калган да. Ошолордун баарын эме кылдым. Богулуп согуп жерде турат ошолор. Алдыгы болордун баарын ушундай кылып согуп койдум. Буга эми мындайча айтканда математикалык жөндөм керек да, математический жөндөм. Ар бир жипти эсептеп ушундай эме кылып согобуз. Азыр бул жагын өткөрүп койдум. Анан эми азыр ханзада силерге көрсөтүп берсин э, кызылдардын тересине. Келе кой. Бул өзү кызыгып ушинтип согуп эме кылып атат да. Бул сайманы дагы ошол кайненем, өзүмдүн кайненем соккон. Сайганда ал киши аябай иштүү болгон. Куракты да кураган, сайманы да сайган. Кайненемден үйрөнгөн. Бул жак колго түйүлөт да. Бул күрчөк менен түйүлбөйт. Көп айтышат да, муну күрчөк менен түйдүңбү дешчи. Андай күрчөк менен түйүлбөйт. Ар бири эсептелип, буга чейинкиси 14 чип болсо, андан кийин 18 чип деп ушинтип бүт баарындай эсептелип колго түйүлгөн. Муну эмеге керип алат. Жипти биринчи бул башында жип турбайбы, ошону бүт узун бойдон керип алып, анан ар биринен кыркып жипти өткөрүп түшүрүп алып туруп, андан кийин ошону соолуп чыгат да бүт баары. Эки уул төрт кызды тарбиялап чоңойтуп, тууруна кондурган Айсалкын Эсеналиеванын бош убактысы болбойт. Чеберчилик, ашпозчулук, деги койчу аялзатына таандык жумуштун баарын жасаган каарманыбыз эс алуу үчүн минтип гүл өстүрөт. Бардык чарчоосун басып, кайрадан жумушун улаган каарманыбыз жашоосуна ыраазы. Элүүнүн кырын аттаган аракетчил Күжүрмөн айым Тогуз Тороо районунун өнүгүшүндө дагы да салым кошору шексиз.